Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 31 август 2025 жыл. Баарыңыздарды, менин каналымдын катталуучуларын 31 август Эгемендүүлүк күнү менен куттуктаймын. Туугандар, майрамыңыздар менен! Канча баасы? Бедери канчанчы чабык? Экинчи чабык, 320 дейт. Мына, Токмокто өтө көп экен. Номер калтырып коебузбу онлайн? Айт номерин. Канча түк бар бул жерде? Сонун экен. 400 түк бар экен. Чүй ичи алам дегендерге номерин айтып кой. Биди 0502 40 40 27 40. 27 40. Түшүрүп бересиңби же болушу ошолбу? Сүйлөшүү жолдору бар экен, достор, э? Жакшы, рахмат. Мынакей. Уктуңуздар. YouTube. Мына, туугандар, саман, пресс, эски чөп, жаңы чөп, беде толтура, туугандар. Көрүңүздөрчү, мына сиздер үчүн көргөзүп берели. Бул тоо чөп экен. Жөн көрбөсүнөн лайктардан басып басып көрсөңүздөр, балким, башка бир туугандар алам дегендер болуп калса, номерлерин коюп койдук. Чалып сүйлөшүп ала бересиздер. Мынакей. Өтө көп. Тээ чейин, туугандар. Бул жагы болсо темеге чейин, аркы жакка чейин. Азыр чикеден сурап көрөлү. Достор. Канчадан экен, ассалам алейкум, беде? Сиздики эмес, э? Жакшы беделер бар экен, жакшы беделер бар экен. 135тен бир көз. 300дөн болуш керек дейт. Окей. Ой пикирлерди жазыңыздар. Жакшы беде экен. Сага тоо чөп керек, э, брат? Мага баардыгы керек, баасы керек. Силерге клиент. Канча? Бизди уят кылып ютубка чыгарып ичи. Жок, сиз эмес, мына чөп беделер чыгат ютубка. Баасын айтып коюңуздар. 300 сом. 300 сомдон, э? Мына баары 300 сомдон, 320 сомдон ушундай. Наоборот, номериңизди айтсаңыз, сатасыз да онлайн. Мынакей. Мен номеримди жазып алчы, мен ошо берип коеюн. Мен тартпайын. Жок, сизди тартпайм. Айтыңыз, кайсы беде бар? Могу, төртөө турбайбы? Төртөө сиздикиби? Мынакей. Өзүңүз жанымда туруңузчу, тартылбайсыз, сиз тартылбайсыз. Мына беде алам деген бир туугандарга номериңизди калтырып коюңуз. 0500 0500 07 07 дагы 07 дагы 07 14. 14. Чүй ичи доставка болобу, сүйлөшүп көрсөңүз болот, э? Канчадан бересиң, мындай жакынын айтпайсызбы? Эми жолуна жараша. Жол. Негизи канча сурап атасыз ушул жерден? 320. 320 берип атасыз, э? 310 ар кандай. Мына. Чөпкө жараша. Түпкө жараша. Түпкө жараша. Чоң чоңбу түгүңүз? Мына, туугандар. Кичине турат жерде. Жерде турат экен, э? Мынакей. Көрсөтүп коеюн жанынан. Болду, байке. Сүйлөшө бериңиздер, туугандар, алам дегендер. Мына. Мына беде. Мына. Достор. Бекер реклама, байке. Айтыңыз, саман, арпа канчадан болуп атыптыр? Арпа. Аха, рахмат. Арпа, саман терге бар дейт. Көрөлүчү, байке, туугандар. Байкелер мына ушинтип айтты. Могу жакта да жакшы. Бедени тартып койчу деген бир туугандарга көрсөтүп атабыз. Мал базарларды кирип көрүңүздөр, тартып киргизип көргөзөбүз. Арпа, саман канча экен? 140. Бул жакта 140 экен. Сокулукта 170пи ушундай болуп аткан кече. 140 экен. Чоң чоң экен мына. Арпа, саман. Мынакей. Туугандар. О, тоо чөп канча, тоо чөп? Байке? 20дан. 220? Мына. Бөлөк. Тоо чөп 220дан. Достор. А? Үчөө бөлөк бул кишинин. Мына тоо чөп дагы. Мынакей беде. 320дан, кыскасы, беделер. 140тан арпа, саман экен. Эми биз мал базарынын ичине кирели. Канчадан экен беде? Туурасын айтыңыз. 230дан кастрабы бул? А, болду, кастра. 230дан экен. Толтура экен беде. Бар го. Мынакей. Могу канчадан экен, байке? Кастрабы бул дагы? Кастра 250. Номер калтырабызбы онлайн? Ушул жака келип ала берсин. Болду. Мына беде толтура, туугандар. Ой пикир комментарий жазыңыздар. Анда мал базарынын ичине киребиз. Каналды колдоп турган бир туугандарга ыраазычылыктарды билдиребиз. Беде өтө эле көп экен негизичи. Баалары мына ушундай болду. 310, 320. Сиздерде кандай? Кечээ комментарий окуп калдым, Ысык Көлдө аябай арзан деп жазып атышат. Жазыңыздар.